Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынын чыга беришинен, Көк Токой айылынан ушул өзүңүздөр көргөн жаңы проектиде салынып аткан эки кабаттуу толук бүт элек дом сатыкка коюлуп атат. Участогу болгондо да 20 сотых. Ушундай Талас шаарынан же Талас шаарына жакынкы айылдардан чоң участок издеп жүргөндөр, там салам деп жүргөндөр көрсөңүздөр болот. Бул так дареги ошол Талас шаарынан чыга бериштен, арканы билесиздер, аркадан өткөндө эле, өйдөнү көздөй биринчи повороттон оңго буруласыздар, кайра эле солго бурулганда эле ушул тамды көрө аласыздар. Тамдын жалпы размери 300 квадрат экен. Бул жагында гаражы, гараждын үстүндө дагы холл кылганга атайын ушундай проект чийилген экен. Тамды чынында эле жакшы салганбыз дейт өзүбүз үчүн. Караңыздар, баардык колонна, ысытма поястардын баардыгын талаптары менен куйганбыз дейт. Но фундаментти да карасаңыздар, поддон кылып куюп, кенен кылып, поддондун үстүнө дагы анан кийин 1 метр кылып фундамент куюшкан экен даяр бетон менен. Качествосу дагы аппак болуп, сонун болуп көрүнүп турат. Крышаны дагы ондулин деген жакшы кымбат материалдан жапканбыз дейт. Лестницанын ичинде кара жыгачы материалы дагы даяр экен. Бул жагында кудук казылган. Участоктун кененин караңыздар, сарай салсаңыздар дагы территориясы аябай кенен. Талас шаарына да жакын. Бул жерде трассага чыксаңыздар эле, бул жакта маршруткалар, таксилер тынбай каттайт. Кенен участок издеп жүргөндөр, там салам деп жүргөндөр көрсөңүздөр болот. Айнектерин салып, ремонтун бүтүрүп кирип алсаңыздар болот. Баасын 8 миллион сурашып атат, варианттар бар дейт. Өзүңүздөр соодалашып көрүп, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Участок издеп, там салам деп жүргөн досторуңуздарга, айрым группаларга бул видеону таштап коюңуздар, лайк басып коюңуздар.